Күндөрдүн бир күнүндө Азирети Умар радыяллаху анху мечит тарапка бараткан. Анын артынан бир кичинекей жаш бала шашып, чуркап өттү. Ар бир адамдын кыймылына көңүл бөлгөн парасаттуу Умар радыяллаху анху бул баланын шашып баратканын билип, ага суроо узатты: «О балам, мынча шашып кайда баратасың? Же эмне бүтпөгөн муктаждыктарың барбы?» Умарды тааныбаган жаш бала: «Мен мечитке шашып атам», – деп жооп берди. «Сен али кичинекей экенсиң, сага намаз окуу милдеттүү боло элек го?» – деп суроо узатты Умар радыяллаху анху. Анда жаш бала: «Менимче, бул иште чоң кичине болбосо керек», – деди да, улуу кишинин жүзүнө таңыркай карап: «Кечээ менден да жашы кичүү бала бул дүйнө менен коштошту. Өлүмгө жашпы, карыбы, баары бир эмеспи? Ошондуктан ага даярдануу эч кимге эртелик кылбайт». Умардын көзүнө жаш айланды. Анысын балага көрсөтпөөгө аракет кылып, колу менен сүрттү да, күбүрөнүп жолун улады. О Аллахым, ар бир адамдын жүрөгүндө ушундай ишеним болсо гана. Аттиң.